Кыргыздар менен мусулман баласынын ар бир күнү, ар бир секундасы майрам болушу керек. Өзүбүздү өзүбүз көтөрүп, өзүбүздү өзүбүз кубаттап, бир дүркүрөтө кол чабууну уккум келет сиздерден, агайын туугандар. Чоң рахмат. Эрим деген эл болмой, элим деген эр болбойт дейт. Албетте, эрим деп Чубак агайыбызды кастарлап алдык. Бул инсан элим, элим, элим деп жашап өттү. Айтайын дегеним башка, башчысы болбой, эл болбойт дейт. Ар бир коомду жетектеп турган жакшылар, башчылар болот эмеспи? Мен кыргыз мамлекетибизде Осмонов деген инсандардан мыктыларды билем. Бири Алыкул Осмонов, экинчиси Бекмамат Осмонов жана ушундай ардактуу инсандар бар. Ошолордун катарында Адеп башаты диний уюмунун мүдүрү устаз Мамбет Осмонов агайга сөз бермекчибиз. Келиңиз, агай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллах Таалага чексиз мактоолор, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар жана саламдар болсун. Урматтуу бүгүнкү кечеге келген аталар, апалар, агалар, инилер, эжелер, карындаштар. Биздин бул кече, албетте, аалымыбыз, устазыбыз маркум Чубак ажы устазыбыздын жаркын элесине арналган «Аалымдардан алтын мурас» аттуу ыйман кечебизге кош келипсиздер. Адеп башаты диний уюму 2003-жылдан берки кылып келаткан иш чараларынан, албетте, Куран жарыштары, китеп окуу конкурстары, ошону менен бирге бир канча жерлерде көчмө семинарлар, элге диний болуптар жеткизебиз деп бир канчалаган устаздарыбыз эл кыдырып, ошол жерде дагы элдерге диний сабаттуулук жоюлсун, элге ыйман жетсин деген абалда бир канча иш аракеттерин кылып келет. Мына ошолордун арасында дагы биз ар жыл сайын, бул 2 жыл болбой калды албетте, андан мурунку жылдардан бери келаткан биздин Мавлид кечеси деп айттык, андан кийин ыйман кечеси деп, бул ушул күндөрүбүздө биз пайгамбарыбызды даңазалап келдик. Эми болгон болсо, ошол ар улама урасатул анбия дегендей, аалымдар пайгамбардын мураскору дегендей, эми биздин аалымдарыбыз да даңктай турган, аалымдарыбыз да ошолордун мураскору экендигин далилдеп, бүгүнкү күнүбүздө маркум Чубак ажы Жалил устазыбызды эскерүү кечеси, ошондой эле аны менен биргеликте бир эле ал кече эмес, бүгүнкү күнүбүз ал кече менен эмес, дагы бир коштоп келген жаңы нерсебиз бар, жакшы нерсебиз. Бул кече жакында өткөн 20-мартта үч китептен жалпы сынак өттү республика боюнча. Ошолордун эң башкы биринчи китебин, маркум Чубак ажы устазыбыздын «Бактылуулук формуласы» биринчи, экинчи китеби өткөзүлдү. Андан жеңүүчүлөргө, Кудай буюрса, жаздан кийин сыйлык тапшырылат. Андан кийин «Ихья улумуддин» деп имам Газалинин китеби жарык көргөн, ошону дагы элге жетсин деп, аны дагы окутуп, ага да конкурс кылдык. Андан кийин үчүнчү китебибиз барабар эле, негизи шаарыбызда орус тилдүүлөр көбөйүп баратат дегенинен, жаштарыбыздын көбүнө жетсин деген максатта «Ислам негиздери» деген китебибизди, «Основа ислама» деп орус тилинде которуп, мына ошону дагы элге жарыя кылып, элге берип, мына ошонун үстүндө дагы конкурс болду. Албетте, булардын баардыгы жөн эле баягы жоonu чапса, эл чапты, ата кылды Манаска дегендей, биз жөн гана Адеп башаты диний уюм болгону менен аркабызда көрүнбөгөн бир канча жерлер бар. Таппай коюпсуңарбы? Алар кимдер дегенде, өзүбүздүн арабыздан чыккан эң мыкты, эл сүйөр, элдин келечегине жарай турган мыкты азамат байкелерибиз жана эжелерибиз болуп эсептелинет. Мына ушул күндөрдө өзүңүздөрдүн алдында өтүп кеткендей эле көрдүңүздөр, сахналаштырылган абалда дагы таамай бир чеберчилик менен өткөрүп берди. Мындан биз эмнени максат кылдык эле? Бул нерсени биздин аалымдарыбызды жаштарыбыз тааныса, азыр күнүбүздөгү ким аалым, ким аалым эмес экени дагы соц тармактарда эки үч нерсени жазып алып дагы аалым болгондор толтура. Бирок чыныгы аалымдарыбыз азыр күнгө чейин ошол аалымдарыбыз пайгамбардын мураскору болуп келип, бүгүнкү мына артыбызда турган дагы бир канча аалымдарыбыз, муфтийлер отурат, Алла ыраазы болсун, аалымдар кеңешинин төрагасы отурат, диний комиссиясынан отурат. Ушул баардык ушул келген конокторду дагы кош келипсиздер демекчимин. Баарыбызга ыраазычылык. Албетте, бул жердеги максаттар белгилүү болгондой эле, келечекте биз кантип жаштарыбызга ыйман тартуулайбыз деген максатта ар кандай ыкма менен, ар кандай жол менен биз кызматыбызды кылып келатабыз. Бул нерсеге бир эле эже байке менен болбойт экен. Анын үстүнө биз Жалпы жаштарга же сиздер, студенттерибиз дагы, каржылап келген, стипендия берип аткан дагы студенттерибиз бар. Анын сыртында чет мамлекетте окуп аткан студенттерибиз да бар. Мына ошолордун баардыгы ушул элдин жоомарттыгы белгилүү болгондой эле, ошолордун баардыгы өзүнүн чөнтөгүнөн чыгарып туруп окуп келатат. Мына ошондой эле азыркы кылынып аткан иш чаралардын баарында мына ошол инсандар бар. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Бул жерде 550дөй хатым куран түшүрүлдү. Бул деген нерсе, Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын муфтиятынын астында канчалаган медресе болгон болсо, мына ошолордун баардыгы куран хатым багыштап, аалым устазыбыз Чубак ажынын кармагына багышталды. Ал эмес, андан өткөн, жакында эле өтүп кеткен Молдо Сабырдан устаздарыбыз. Ар бир учурда устаздарыбыздан айрылып атабыз, бирок эмне арга жок экен, бул эмне пенде бул дүйнөдөн акырет сапарына, чыныгы жашоосуна улана берет экен. Ошол себептен сиздерге дагы бул жерде келип отуруп, маанайыңыздарга керең жакшы бир нерселерди, ыйманыңыздарга бир азык алып кетсин деген максатта ушул нерсе уюштурулуп отурат. Баардык келген катышуучуларга Аллах Таала эки дүйнө бактылуулугун берген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Азыр астыңыздарда Арча бешик наристе деп аталган балдар бакчабыз бар. Кубануу менен өзүм чарчап кетип атам, тура чыгбаңыздар. Балдарды көргөндө сүйүнөбүз. Андыктан бөбөктөрүбүздү, наристелерибизди алаканыбыз ачышканча кол чаап тосалалы, урматтуу агайын туугандар. Келечектин чубак келатат. Thank you. Болсо кереметтүү кеп кезегин беребиз. Ким деп күткөн болсоңуздар, мамлекетибиздин азирети муфтийи Замир Кары Ракыев агайыбызды чакырып алалы. Кашкар деп аталган, таасын элден бат алган, Куранын уккан адамдар куулжук дайым жашарган биздин азирети муфтийибиз Замир агайыбызды чакырып алалы. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Баардыгыбызга ушундай жакшы күндөрдү тагдырыбызга жазган, баарыбызды жоктон бар кылган, ушинтип баардыгыбызды ыймандуу кылган, мусулман кылып койгон Аллах субханала таалага чексиз шүгүрлөр. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбызды айткандан кийин, урматтуу бир туугандар, аталар, апалар, ага, эже, ини карындаштар, баардыгыңыздарга Кудай Тааланын тынччылыгы, аманчылыгы болсун. Алла Таалам бүгүнкү мына ыйман кечеси деп аталып, ушул жерде аалымдарды эстеп, ушул жерде Алла Тааланын ыйык Куранын окуп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын насааттарын өз ара бөлүшүп, ушул жерде бир жүрөгүбүздү бириктирип, ушул жерде отурабыз. Кудайым баардыгыбыздын ниеттерибизди кабыл кылсын, эч кимге жаман сыноолорду берип, Алла Таала сынабасын. Баардыгыбыздын эмне жакшы тилегибиз болсо, Кудайым өзү кабыл кылып, эки дүйнөнүн бактысын берсин. Анан, урматтуу бир туугандар, мына бүгүн баардыгыбыздын сыймыгыбыз болгон, кыргыз элинин сыймыгы болгон мына Чубак ажекебиз. Чубак ажеке бир молдо, канча жыл окуп, бир медреседе бир 30-40 бала, 100 бала, 200 бала тарбияласа, Чубак ажеке ушу 2008-жылы окуусун бүтүп келип, мына 12 жыл ичинде ушу Кыргызстанды, бир мамлекеттин элин толук тарбиялады. Ар бир Кыргызстандын 80ге чыккан карыясынан 8 жашка чейинки баласына чейин ошол кишинин шакирти. Бул киши ар бирибиздин устазыбыз. Илим деген ушундай экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Куран менен кээ бир адамдардын даражасын Кудай Таала өйдө көтөрүп коет, дагы эле ошо Куран менен ылдый түшүрүп коет», — деген. Бунун мааниси эмне десе, Куранга жабышкан, Курандын сөзүн сүйлөгөн, Курандын ичиндеги акыйкаттарды элге жеткирген, Куран менен уктап турган, Куранга жабышкан инсандарды, амал кылгандарды, Курандын ичиндеги нерселерди жашоосунда жашагандарды Алла Таала көкөлөтүп, даражасын көтөрөт. Куранды теңсинбеген жо, мен кыйынмын, мен акылдуумун деген, ушул аалымдарды көзгө илбеген, ыйык нерселерди тебелегендерди Алла Таала жер менен жексен кылат. Урматтуу бир тууган, бир адам, Чубак ажеке, 10 жылдын ичинде Кыргызстанда ал кишини ушу тааныбаган жаш эле бала, акылына келбеген эле бир бала болбосо, баардыгы көчөдөн тааныйт эле. Баарыбыз буга күбөбүз. 10 жылда ушундай эч бир кызмат дебей, ушинтип көчөлөрдө, мечиттерде, ушинтип адамдар чогулган жерлерде акыйкатты айтып отуруп, өзүнүн кызматын кылып, мына 45 жашында арабыздан айрылып кетти. Баардыгыбызга арман. Ушул күндө арабызда болгондо канчалаган маселени чечет эле. Баардык жерде, мейли саясатчыбыз болсун, мейли көчөдөгү карапайым адамыбыз болсун, мейли бир профессорубуз болсун, мейли мектеп жашындагы балдар болсун, баардык үй бүлөлүк маселесинен тартып жашоосундагы баардык маселени «Чубак ажеке» деп, ошондон бир сурап коеюнчу деген деңгээлге келип калган эле. Эми арабыздан Кудай Таала айырып кетти. «Ал хукму лилла» дейт сөздөрдө. Башыбызга келгендей өкүм Алланыкы. Инна лиллахи ва инна илайхи рожиун. Биз Аллахтыкыбыз, Аллахка кайтып барабыз деп, мындай учурларда баардыгыбыз бүгүн мына көзүбүзгө жаш алып, ал кишинин ушинтип баскан турганын эстеп, баардыгыбыз көзүбүзгө жаш алдык. Бирок баардыгыбыз Аллахка кайтуучубуз. Алла Таала эмне кылса, туура кылат. Алла Таала эч убакытта туура эмес нерсени кылбайт, инсанга пайдасыз нерсени кылбайт. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ал кишинин артынан дуба тилек кылалы. Алла Таала жайын жаннаттан кылсын. Бул жерде мына балдары тизилип отурат, бул жерлерде атабыз отурат. Кудай Таала ошо артында калгандарга урук тукумунан өзүнө окшогон улууларды чыгарсын. Анан, урматтуу бир туугандар, ислам дини ушундай бир нур. Аалымдарыбыз айтат, дүйнөдө азыр бир 8 миллиардка жакын адам жашайт. 8 миллиард адам биригип келип, күндүн нурун өчүрөбүз деп үйлөсө, кандай акылсыздык деген. Ошол сыяктуу динди бир аалымды чыныгы Кудай деген, раббаний деп, Кудайга жакын болгон, жүрөгүндөгү адамдарга ушу Кудайды таанытам, адамдар адашпасын, атаны баласы өкпөсүн, энени баласы ыздатпасын, ар бир үйдө кайгы болбосун, баардыгы Кудай десин деп, ошентип динге арнаган аалымды дагы нурун өчүрөм деген күндү өчүрөм дегенден беш бетер жаман нерсе, андан беш бетер акылсыздык нерсе деген. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, Алла Таала нурун, өзүнүн нурун, дин деген нур, өзүнүн нурун толуктай, кафырлар аны жаман көрсө дагы деп Курандын аяттары келет. Баардыгыбыз ошон үчүн динибизге кызмат кылалы. Азыр мына бул жерде театрлаштырылган ушундай бир балдарыбыз ушуну көрсөтүп берди, имам Сарахсини эске салды. Мына биздин Өзгөн шаарында ал кишинин кабыры, ошол жерде күмбөзү турат. Бул киши 15 жыл ушу зынданда жатып, дүйнөнү титиреткен. Азыркы кезде кимде ким исламдын фикх илиминен китеп жазам десе, ал кишинин китебине бир карабай, эч ким калем кармай албаган китепти, байлыкты таштаган 10 кылым мурун. Мына Хожа Ахмад Ясави деп көрдүңүздөр. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашына жеткенде, мен жердин бетинде андан ашыкча жашай албайм деп, жерди казып, калган өмүрүн жердин астында жашап өткөн инсандар. Муну айтканга оңой, кылганга кандай кыйын экенин ар бирибиз ойлонуп көрөлү. Урматтуу бир туугандар, мен Чубак ажеке менен кичинекей кезимден бир өскөнмүн. Кийин тагдыр экен, экөөбүз бир иштедик, бир жерлерде канча жүрдүк, ага ини болуп. Урматтуу бир тууган, ушундай жакындан билет элек. Ал киши ошо азыркы заманыбыздын Сарахсиси, заманыбыздын Хожа Ахмад Ясависи эле. Ошентип туруп дүйнөдөн кетип калды. Алла Таалам артын кайырлуу кылсын. Бул киши менен жүргөндө ушундай таң калат элең. Ушул дүйнөдө өзү айтат эле, өмүрүмдө 40 жаштан айтканда, ушинтип 40 жаштан ашканда ушинтип айтты эле: өмүрүмдө Алла Таала мына бир мыкты аягына чейин кагып көргөн адам эмесмин деп. Алла Таала ушинтип эле мени адамдарга сүйлөтүп койду, ырыскын ушинтип эле берип атат деп. Анан бул киши ушундай адам эле, дүнүйө эмне дегенин билбейт эле, 100 сом менен 1000 сомдун айырмасын билбей эле кетип калды бул дүйнөдөн 45 жашта. Ушу келет эле, бир нерсени, бир стаканды, 100 сом турган стаканды 1000 сом десең деле, ошо 1000 сомго ала берет эле. Анын айырмасы, соодасы, башкасы билбеген инсан эле. Ошентип дүйнөгө көзү жумук боюнча дүйнөдөн өттү. Ошон үчүн ушунча адамдын жүрөгүнө сүйүү салып койгон адамды. Азыр өзүңдүн эки балаң болсо, ошо эки баласына сүйкүмдүү боло албай аткан заман. Бирок ушунча элди ыйлаткан, артынан ушундай дастандарды таштап кеткен инсан. Кудайым артын кайырлуу кылсын. Эми, урматтуу бир туугандар, Чубак ажекебиз эмнени айтты? Биз Чубак ажыбыз кеткен, Кыргызстан Чубак ажыдай ушундай аалым чыккан дейбизби? Бирок артында эгер ошол кишини чындап сыйлаган болсок, бүгүн көрүп чындап ыйлап аткан болсок, артында ошол кишинин осуятын кылалы. Ал киши пайгамбардын осуятын таштаган эле. Пайгамбардын осуятын, пайгамбарга баш ийгендей баш ийгенде адам жакшылыкка жетет. Эмне үчүн сахабалардын аттары, пайгамбарыбыздын жанындагы инсандардын аттары тарыхтан тарыхка калган? Анткени алар пайгамбардын жатканын, турганын, басканын, ичкенин, жегенин өзүндөй кылып туурап жашашат эле. Деп Куранда пайгамбар сүйлөгөндө абадан алып сүйлөбөйт, пайгамбар сүйлөгөн сөздүн баардыгын биз сүйлөтөбүз, мен сүйлөтөмүн, Алла Таала мен сүйлөтөмүн вахий менен дейт. Ошон үчүн пайгамбар адашкан эмес. Пайгамбардын жолунан адашпай турган болсок, бактылуулук пайгамбардын жолунда. Урматтуу бир тууган, бактылуулук каерде десе, бактылуулукту Кудай Таала диндин ичине койгон. Бактылуулук акчада эмес, бактылуулук жыйнап алган мал дүнүйөңдө эмес. Бактылуулук табам десек. Биз пайгамбарды ээчейли. Ошол учурда пайгамбардын жолунда анан бактылуулук бар экен. Пайгамбарыбыздын учурунда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жанына бир жигит келген, чөлдөн ушундай жапайы болуп калган, төө айтарып жүргөн жеринен. Ошентип пайгамбарыбыздын астына келгенде, ушундай Алла Таала ушундай жаратып коюптур, түрү ушундай суук болгон, кебетеси адамга жакшы көрүнбөгөн жаш жигит экен. Эми бирок ыйман деген ал сенин сулууңа, түрүңдүн сууктугуна, боюңдун узун кичинесине, сенин шаардык айылдын экениңе карабайт экен. Алла Таала кимге кааласа, ошого ыйман берет. Ыйман деген эң чоң байлык нерсе. Алла Таала жүрөгүнө ыйман салыптыр. Келип: «Ла илаха иллаллах, Аллахтан башка кудай жок, Мухаммадур Расулуллах», — деп пайгамбарыбызга келип: «Эй Мухаммад, сен Алланын элчисисиң», — деп тастыктап, пайгамбарыбызга ыйман келтирет. Эми чөлдө жашаган адам, ошол кезде тетиги 6-кылымдагы чөлдө жашаган адамды элестетип көрөлү. Пайгамбарыбызга келип: «Я Расулаллах, о Алланын пайгамбары, мен эмне кылсам, бейиште болом?» — дегенде, пайгамбарыбыз ушинткен экен: «Сен Алланы бир деп бил, мени пайгамбар деп бил. Аны кылсамчы? Андан кийин беш убакыт намазыңды оку, андан кийин Рамазан айында орозоңду тут, андан кийин колуңдан келип, Алла Таала рызкы берип калса, зекетиңди бер. Ананчы, андан кийин өмүрүңдө бир жолу ажылык кыл. Аны кылгандан кийин ушуну толук аткарсаң, сен жаннатта, бейиште мени менен бирге болосуң», — деген. Ошол учурда сүйүнүп: «О Алланын пайгамбары, сен ушундай жакшы адам экенсиң, сенин жаныңа келгенде мен башкача жылуулук көрдүм. Бирок сенин жаныңдагы адамдар мени үйлөнтүп койбойбу? Мени Кудай ушинтип тирүү суук кылып жаратып коюптур, бул менин айыбым эмес да, мени бир үйлөнтүп койбойбу?» — дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушинтип көрсөтүп: «Тетиги үйгө баргының, эшигин такылдаткының, ким чыга турган болсо, пайгамбар айтты, сенин кызыңа үйлөн, үйлөндүр деп айтты», — деп жөнөтөт экен. Ошол учурда баягы жигит сүйүнүп, чөлдөн келген жигит баягы бир үйгө, көрсөткөн үйгө барып, эшигин такылдатса, бир киши чыгат. Ушундай салам берип туруп: «Мени пайгамбар жөнөттү, сенин кызыңа үйлөнт деди», — десе, ошол жерде баягы кыздын атасы карап, ушинтип түрү суук болгон адам, мынтип чочуп кете турган өңдө болгон чөлдөн келген жигитти көрүп туруп: «Жок, мен сага кызымды бере албайм». Пайгамбар айтты десе, ишенбейт. Ошол учурда ыйманды караңыздар. Ар жакта турган, көшөгөнүн артында турган кызы баягы экөөнүн ортосунда болуп аткан маекти угуп: «О атаке, эгер анын түрү суук болгон болсо, мени аяп, ушуга, бир чөлдөгү жапайы адамга берип коем деп, ушу мени аяп аткан болсоң, мен ыраазымын. Пайгамбар жөнөткөн болсо, азыр сен коркпойсуңбу, пайгамбарга сен жөнүндө бир сенин буйругуңду аткарбай атат деген бир аят түшүп калышынан коркпойсуңбу?» — дегенде, атасы бир аз эсине келип, пайгамбарыбыздын жанына барат экен: «Я Расулаллах, ушул жигит келди, кызыңа үйлөндүр деген экенсиң», — дегенде, пайгамбарыбыз: «Туура, үйлөндүр деген», — дегенде: «Макул, кызым, сага үйлөндүрөм», — деп. Ошол учурда пайгамбарыбыз жанында турган эки үч сахабаны: «Сахабалар, мына ушул жигитке чатырларын тигип, үйлөрүн салып бергиле, бир аз буюмдарын алып бергиле, жашоо тиричилик», — дегенде, алар ушинтип базарга жөнөдү дейт. Пайгамбардын сөзүн ушундай аткарат эле. Ошол учурларда бир тараптан душмандар келип, адамдарды талкалап баштаганда, ошол учурда мен элди коргойм, жеримди коргойм деп, пайгамбарыбыз менен кошо ошо душмандарга каршы согушка, алып аткан келинчеги менен бир күн жашабастан согушка аттанып кеткен. Канча күндөр согуш болуп, согушта Алланын тагдыры, баягы жаңы үйлөнгөн жигит ошол жерде каза болуп калат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип, кучактап, өзүнүн көйнөгүн кепин кылып берип, ушинтип кучактап, көп көз жаш төгүп, өзүнүн колу менен мүрзөгө алып кирип, ушинтип туруп кучактап туруп: «Эй жигит, сен мени менен бейиште бир болосуң», — деп узаткан, урматтуу бир тууган. Андан кийин чыккандан кийин сахабалар болгон окуяны айтып берип, атасы ушинтип экиленип калганын айтып бергенде, атасынын жанына келип: «Сен экиленип атканда, кызың жок деп ушул сөздөрдү айттыбы? Пайгамбар айтканда, мен ыраазымын деп кызың айтты беле?» «Айткан», — дегенде, «Ошо кызыңдын өмүрүн узун кылсын». Бала чакалуу кылсын, дүнүйөдө кор кылбасын деп пайгамбарыбыз дуа кылган. Кийинки тарыхчылар ошо жана калып калган кызы ошо сахаба аялдардын, пайгамбарыбызды көрүп сахаба болгон аялдардын эң өмүрү узуну ошо болгон, ырыскысы байы эң көбү ошо болгон, бала чакасы көп болуп жашады дейт. Пайгамбардын урматы менен, пайгамбардын дубасы менен. Урматтуу бир тууган, эмне үчүн айтып атабыз? Ошон үчүн ушул учурларда баардыгыбыз пайгамбарыбыздын жолуна түшөлү, улуулардан урмат кылып, улуулардан дуба алалы. Ата энеден дуба алгандар кор болбойт. Бул жерде канчалаган жаштарыбыз отурабыз, Рамазан айлары келатат. Баардыгыбыз ушул айларга өзүбүздү даярдайлы, тооба кылалы. Баардыгыбыз ибадатка «Кудайым» деп чыныгы күнөөлөрүбүздү кечир, Алла Таалам, бизди ушу темирден датты кандай түшүрсөң, күнөөнү бизден ошондой күүп сал деп дуа кылалы. Ал үчүн чыныгы тооба. Муса пайгамбардын учурунда Муса Каримуллах деп Алла Таала менен түз сүйлөшкөн пайгамбар Муса пайгамбар болгон. Муса пайгамбардын учурунда ушундай ошо коомдо кургакчылык болуп, өсүмдүктөрдүн баардыгы күйүп, айбанаттар кырылып, адамдардын жашоосу өтпөй турган даражага жетип калганда, бир жерге чыгып «Алла Таалага дуба кылалычы» деп канча күндөп түндөп дуба кылса, эч бир тамчы тамбайт экен. Ошол учурда коомдон бөлүнүп чыгып Муса пайгамбар: «О Аллахым, эл ушундай кыйналып кетти, эмне үчүн мындай азап түшүрүп атасың, Аллахым, эмне күнөө кылдык?» дегенде, Алла Тааладан жооп болуп: «О Муса, о кулум, пайгамбарым, сенин коомуңдун ичинде ушундай бир адам бар, бир чоң күнөө кылды. Ошол адамга бар, коомуңа бар дагы, ошол адам чыгып кетсин, ошентип айткының, чоң күнөө кылган адам чыгып кетсин, ошондон кийин жамгыр берем» дегенде, Муса пайгамбар кайра коомуна келип: «О коом, арабызда ушундай чоң күнөөгө баткан бирөө бар экен, ошо чыгып кетмейинче жамгыр болбойт» дегенде, ушундай калайык калктын ичинде отурган бир киши, ошо чоң күнөөнү кылган киши «Аллахым, мени айтып атат» деп, ошол жерден: «Кудайым, ушул жерден ошо күнөөнү кылган боюнча кантип туруп кетем, калайыктын бетин кантип карайм? Ушул жерде, Кудайым, мени кечирип сал, мен тура албаймын. Аллахым, сен ырайымдуулардын ырайымдуусусуң, кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсүсүң, сен мени кечиргиниң, мен адамдардын арасында туруп баса албайм, экинчи бул нерсени кайталап кылбайм» деп чыныгы тооба келтирип, ушинтип отурган кезде жамгыр төгүп баштаганда, коому ишенбей экиленип калганда, ошол учурда Муса пайгамбар кайра Алла Таалага: «О Аллахым, сен бир киши бар дедиң элең чоң күнөө кылган, ошо чыгып кетмейинче жамгыр бербейм дедиң элең, азыр келип туруп жамгыр жаадырып, менин сөзүм жалган болуп калбадыбы?» дегенде, Аллахтан ушундай аян, ушундай үн келди: «О Муса, ал ошо күнөө кылган адам чыныгы тооба келтирди. Ал ошо күнөөнү 40 жыл тынбай кайталап кылып жүргөндө да мен айыбын ачкан эмесмин, мен адамдарга шерменде кылган эмесмин, айыбын жаап келген. Эми азыр чыныгы тооба кылганда мен ача албаймын, мен андайдын айыбын ачканда мен уяламын» деп Алла Тааладан жооп келди дейт. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбызда күнөө бар, сүттөн ак эч ким жок. Эгер улуу аалымдарыбыз, устаздарыбыздан бир улуу зат айткан: «Адамдардын жүрөгүндөгү бири бирине ойлогон жаман пикирлерин, ичинде ойлоп жүргөн күнөөлөрүн, өзүнүн кылып койгон тонналаган тоодой болгон күнөөлөрүн Алла Таала сыртка чыгарып кое турган болсо, башка адам эмес, өзүнөн биринчи өзү жиркенип качат» дейт. Адамдын баардыгы, эч ким сүттөн ак эч ким жок, баардыгыбыз пендебиз, жаңылабыз. Күллү бани адам хаттаун ва хайрул хаттаина таввабун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте: «Адам баласынын баардыгы күнөө кылат, баардыгы жаңылыш кылат, бирок жаңылыш кылгандардын эң жакшысы кайра өзүнө тооба кылып, күнөөсүн мойнуна алып, Алла Таалага баш урган адамдар, ошолор Аллага жакыныраак». Урматтуу бир туугандар, орозо айлары келатат. Алла Таалам баардыгыбыздын тообабызды кабыл кылсын. Орозо айларына баардыгыбыз аман эсен жетели. Баардыгыбыз инсанбыз, инсан экенибизди унутпайлы. Инсан качан кереметтүү болот? Билими болгондо кереметтүү болот. Эмне үчүн Чубак ажыны эмне көтөргөн? Чубак ажекени билими менен ыйманы көтөргөн же болбосо Чубак ажекедей канча инсан жүрөт? Пандемияларда көрдүңүздөр, атасы өлүп атса, баласы жаназасына тура албай калган учур эле. Чубак ажеке өлгөн учурда ошол жерде баарыбыз төшөктө жаткан элек. Ушул жерге келгенибизде адамдар ушул ыйлап, көчөдөн мен күбө болдум. Өйдө жакта ушинтип моргдон чыгара албай турган учурларыбызда көчөдө ушу орус аялдар эртең менен кетип атты эле, 8:30, мынтип карашып, баардык адамдар бири бирине боорукер болуп калган эле. Баардыгы июль, каргашалы июль айы, эч кимдин эсинен чыкпай калды. Баардыгы эртең өлөм, бир сааттан кийин өлөм деген өлүм менен жашап аткан учур. Ошол жерде 2-3 миңдей киши чогулуп калганда, бир орус аялга өзүм күбө болдум. Ошол жерде эптеп ооруганыма карабай, бир бактын түбүндө отурсам, бул жерде ким өлдү? Ушу Чубак ажы өлдү дегенде, ошо кетип бараткан орус аялы ыйлап өттү, ушу Чубак ажы деп ишене албай. Урматтуу бир тууган, мындай сүйүүнү, адамдардын жүрөгүнө сүйүүнү эмне киргизди? Билим киргизди, ыйман киргизди. Биз качан адам болобуз? Качан ыйман болгондо, качан билим болгондо, адеп ахлак болгондо, анан кереметтүү болобуз. Ошондо анан чыныгы адам болот экенбиз. Же болбосо аалымдар: "Аннабат лил хайван, вал хайван лил инсан, вал инсан лиман, вал инсан ливахиди дайян" дейт. Өсүмдүктөр кимдер үчүн? Өсүмдүктөр бул айбанаттар үчүн. Айбанаттар кимдер үчүн? Айбанаттар адам баласы үчүн. Адам баласы ким үчүн? Адам баласы Алла Таала үчүн дейт. Бизди Алла Таала ибадат үчүн жараткан. Урматтуу бир тууган ата апалар, баардыгыбыз тооба кылалы, келиңиздер, сежде кылалы, Кудайга жалынып жалбаралы. Эң кереметтүү жерибиз биздин жүзүбүз. Адамды тамашалап, колго урсаң, төшкө урсаң, далыга урсаң, эч ким тамаша деп түшүнөт экен. Бирок канчалык дос болсоң дагы, адамды келип жүзгө урса, досу менен да урушуп кетет. Ушу жүз деген, чеке деген бул адамдын денесиндеги эң улуу нерсе. Бирок эң улуу нерсени менин Кудайым үчүн, кудурети күчтүү Аллах үчүн таманым тебелеп жүргөн жерлерге коюп, Аллахка пенде экенимди, кул экенимди көрсөтөм деген ушул эң чоң биздин белгибиз болот. Урматтуу бир тууган, адам баласы качан Кудайга жакын болот дегенде, сеждеде Кудайга жакын болот дейт. Умар радыяллаху анху, мына Рамазан айы келатат, Умар радыяллаху анхудан сураптыр: "О Умар, Алла Таала фарз кылып койгон, Алла Таала ибадаттарды берген, ошо фарздардын ичинен эң сага жагымдуусу кайсы?" дегенде, Умар радыяллаху анху ушул ысыган чөлдөрдө, ушундай узун күндүн узун убактысында, кайнаган убакытта, ошо кыйналып, тилдерим кургап, эриндерим кеберсип, ушу кыйналып орозо туткандан дагы мага жагымдуу ибадат жок деген. Урматтуу бир тууган, ошон үчүн ушул орозо айларында жакшылап ибадат кылалы, Алла Таалага жакындайлы, бири бирибизге ооз ачууларды кылалы, жетим жесирлердин башынан сылайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир жетимге ким кепилдигин алып, ошо жетимге жардам берген болсо, жаннатта мени менен ушундай бирге болот деп, ушинтип эки манжасын көрсөткөн. Урматтуу бир тууган, баардыгыбыз ошондой бактылуулукка жетишти Алла Таалам насип кылсын. Алла Таала хадиси кудусийде: "Ин важаттани важатта кулла шай, ва ин фақаттани фақатта кулла шай". О пендем, эгер мени тапсаң, баардык нерсени таптың, эгер мени жоготсоң, баардык нерсени жоготтуң дейт. Урматтуу бир тууган, ушундай өмүрүбүздө баардык нерсени тапкыбыз келеби? Алланы табалы. Эгер жоготкубуз келсе, Алладан алыс болсок, өзү жоголот экен. Бул нерселерди эч убакытта эсибизден чыгарбайлы. Алла Таалам баардыгыбызга жакшылык берсин, Кудайым өмүрлөрүбүзгө береке берсин, элибизге тынччылык берсин, согуштан, балядан сактасын. Баарыбыз болгон нерсеге шүгүр кылышты Кудайым насип кылсын. Алла Таала Куранда: "Менин берген ниматтарыма, жакшылыктарыма, берген ден соолугума, рызкыма, бала чакама, кылып аткан ишиңе, басып жүргөн буту колу, иштеп аткан акылыңа, ушунун баары нимат. Ниматка шүгүр келтирсеңер, мен сөзсүз арттырып берем" дейт. Урмат, бир улуу зат айткан экен: эгер сенин. Арзыбаган, арман кылып аткан абалың бирөөнүн жетпей аткан нииматы болуп калышы мүмкүн дейт. Азыр ушул учурда бир туугандар, ойлонуп көрөлүчү: чөнтөгүбүздө акчабыз жок болсо, курсагыбыз ачка болсо дагы, азыр Ош базарга барабыз десек, туруп кетип каласың, анткени башың эркин. Ошону миллиарддаган акчасы бар түрмөдөгү адам ошентип бара алабы? Миллиарддаган акчасы бар. Ушуну ойлонолу: биздин ушу эркиндикке миллиарддаган акчасы бар тетиги абакта жаткан жетпей атышы мүмкүн. Сен ушинтип басып жүрөсүң, курсагың ачкадыр, бирок соосуң. Бирок адамдар миллиарддаган акчасы болуп туруп, больницаларда ушинтип жан таластап, ушу өлүм менен кармашып аткан инсандар бар. Эч убакытта унутпайлы, турган турпатыбызга шүкүр кылууну Кудай Таала насип кылсын. Анын сөзүбүздүн акырында, урматтуу бир тууган, дагы бир улуу агам бар эле, Египетте окуп жүргөндө, Чыңгыз ага деп, Чыңгыз агай деп азыр китеп чыгарыптыр. Бул дагы ушундай адеп ахлагы менен, адамдарга кылган мамилеси менен ушинтип адамды сагындырган инсан эле. Азыр китебин көрүп, көзүбүзгө жаш алып отурабыз. Алла Таала ал кишини дагы, Кудайым, жакшылыктар менен сыйлаган болсун, бейишин берсин. Артындагы балдарына Кудай Таала улуу улуу нииматтарды насип кылып, нииматтардын эң улугу ыймандан Кудай Таала айырбаган болсун. Ошон үчүн китептерин окуп, баардыгыбыз китеп окууга, билимге умтулууга баардыгыбыз далалат кылалы. Баардыгыбыздын кадамдарыбыздан Кудай Таала ыраазы болсун. Мамлекет башчыбызга, бизди башкарып аткан инсандарга Кудай Таала күч кубат, адилеттүүлүк берсин, элибизге ынтымак, токчулук берсин. Кудайым, балядан, согуштан, жанагынтип качкын болгондон Алла Таалам сактаган болсун. Кыргыз жерибиз, биздин жерибиз ушу алтындай болгон жер. Ушул жерди барктап, баалап кала тургандай Кудай Таала жүрөгүбүзгө сезим берсин. Алла Таалам ушул кечени уюштурган, ушунча нерсени жыйнап, 3 күндөн бери монткен миңдеген адамдарды ушул жерге жыйнап аткан инсандар артында ошого көрүнбөгөн аскерлер бар, акча тыйынын берип, ушул адамдарга дин жетип калсын, адамдардын көңүлү көтөрүлүп калсын деген инсандар, акча тыйынын жумшап, артында, парда артында турган баатырлар, баардыгынан Алла Таалам ыраазы болсун. Кылган эмгектерине, ушу жүгүрткөн акылдарына Кудайым береке берсин. Алла Таалам баардыгыбыздын кадамыбызды бир кылып, дүнүйөдө Чубак ажекенин эң чоң оозунан түшпөгөн дубасы ушул эле: «Аллахым, дүнүйөдө шерменде кылба, уятка калтырба», — деп көп дуба кылатыр. Эч кимибизди уятка калтырбасын, акыреттин азабынан сактасын, баардыгыбызга тынччылык, аманчылык берсин. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Чоң рахмат, Самир агай. Азыр Аалымдар кеңешинин төрагасы Абдыманап Кары Масалиев агайыбызды чакырабыз жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын маданият министринин орун басары Чыңгыз Эсенкулов агайыбызды чакырабыз жана ошондой эле бутактан чымчык куулбайт, булганган сууга жуунбайт, жакшы ата энеден жаман бала туулбайт. Албетте, Чубак агайыбыз жакшы болгон, бул кишинин атасы андан дагы сонун инсан. Жалилов Тажыбай атабызды чакырабыз жана ошондой эле Чубак ажы байкебиздин досу, шакирди, муфтийдин кеңешчиси Асан ажыны чакыралы. Келтирдик. Рахмат, туугандар. Ошол Чубак уулуму эстеп, ушул жерге көңүл бөлүп келген сиздерге чоң рахмат. Ушул жерге ушундай иш чараны уюштурган ушул ишканаларга дагы чоң рахмат айтам. Силер бар экен, биз бар экенбиз, менин уулум өлгөн жок десем, туура эле болот. Чоң рахмат. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم урматтуу жамаат, урматтуу туугандар. Мына бүгүн Аллах субханаху ва таала. Сиз менен биз жашап жаткан мекенибизге, Кыргызстанга тынччылык берип, ушундай бир денибизге эркиндик берип, мамлекетибиз сиздер менен биргеликте диний жөрөлгөбүздү, улуу устазыбыз Чубак ажыны эскерип турабыз. Буга чексиз Аллах Таалага шүгүрлөр этишибиз керек экен. Муса алейхиссалам Аллах Субханаху ва Тааладан сураган экен: бул дүйнөдө жараттың бизди, эмне жакшы дегенде, тынччылык менен саламатчылык жакшы деген экен. Аллах Таала бул Кыргызстаныбыздын тынччылыгыны кыяматка чейин баркарар кылган болсун.